Бешкент айыл өкмөтүнө караштуу шаар участкасына ковиддин алдын алуу иш-чараларынын алкагында шаар участкасына Бешкент айылынан центрден 3 км алыс жайгашканга байланыштуу ФАП курууну пландаштырганбыз. ФАПка элдин салымы, жеке спонсорлор, ошондой эле Агахан фондунан жалпы суммасы 2,5 миллионго проект түзүлүп, проектнин сметинин документациясы даярдалып, бүгүнкү күндө бүтүү арапасында турат. Буга элдин салымы, анан жеке спонсорлордун эсебинен 1,5 миллион ошондой эле Агахан участкасындагы ФАП Агахан фондунун тарабынан 860 миң болсо, ошондой эле айыл өкмөттүн жеке спонсорлордун жана элдин салымы 1 миллион 600 миң болуп, жалпы 2,5 миллиондун тегерегинде бүткөрүлүп атат. Бүгүнкү күндө сол эмеректер да жасалып, бир айдын ичинде ачылышын кылып, штабтарын чечип, буюрса элге кызматка жумушка чыгарабыз.